Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман туугандар. Биз жанагы Ибраим дамланан биз интервью алдык го. Ошондо баягы Исфарада, ошол жерде жашаган 15 кожолук кыргыздар ошо башка келген кыргыздарды, эми ал жерде эле кыргыз эмес, тажик, өзбек баарын эле ошол жерде кабыл алып туруп, үйдө жашаган да. Ошолордун арасында бирөөсү ошол Молла Исменали деген болгон экен. Ошонун небересин да чакырып койгонбуз, Кудайым буюрса. Эми мунун тарыхын биз айтып берейик. Тарыхы мындай. Бизде, билесиздер, Абдымалик дамылла, Молла Кудайкул дамылла, ошолор окуган экен. Окуганда ошо Молла Жунус дегенде окуган экен. Анан мындай караса, булар баягы лейлектин тили менен тез катыр экен, жакшы окуган дейт. Мухтасарды бүткөндөн кийин анан Молла Жунус дамылла: «Силер дагы окуңар келеби?» — десе, «Окугубуз келет», — десе, «Менин уже күчүм жетпейт», — деп, Абдисами дамыллага тапшырган экен, жана тажик устазга. Абдисами дамыллага тапшырган. Ошол жерде барып, Исфарада окуганда, ошондо берки ошо Молла Исменалинин үйүндө жашаган экен. Анан ошол жерде биз айтканбыз го, баягы кыргыздар үйүндө бүт талабаларды чакырып, ошол жерде бекер баккан деп. Ошо, Кудай буюрса, ошолордун арасында бирөөсүн биз чакырып койдук. Анда ошол Молла Исменалинин небересинин өзүнүн оозунан угайык. Бул дагы ошол дамлаларды көрүп калган, үйүндө жашагандарды көрүп калган. Анда азыр ошол Умар Али таксырга биз сөздү беребиз. Саламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах. Умар Али дамла, кандай, жакшыбы ден соолуктарыңыз, аман эсен? Ошол жана бизде Ибраим дамла айткан, ошо Тажикстанда, Исфарада жашаган экенсиздер да. Анда ошол жөнүндө бир айтып берсеңиз сиз. Ошол Молла Жунус тайтаңыз болуп каласызбы же чоң атабы? Тайтамдын аталары. Тайтаңыздын аталары. Аталары, ооба. Ошолор жөнүндө айтып, андан кийин Молла Исменали жөнүндө айтып, анан ошол кимдер, азыр бизде Кыргызстанда кызмат кылып аткан устаздар кимдер, ошо сиздердин үйүңүздөрдө, чоң атаңыздын үйүндө жашаган, ошол жөнүндө кыскача айтып берсеңиз. Иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассалам. Алла сиздерден ыраазы болсун. Алла субхана таала ошол ниет максатыңыздарга жеткирсин. Эми ушул тайтам Молло Исманали, ол кишинин аталары Молло Жунус болгон. Ошол кишилердин небереси, чебереси болуп калам мен. Мен энем жалгыз кыз болгондуктан, биринчи алдыңкы парзанты мен болуп, анан мени кайра ошо тайтам колуга тарбияга берген. Машалла. Мен өзү кулундуда төрөлүп, 1 жашарымда анан Исфарага ушул барып калгам. Молла Исманалиге. Тайнем, тайтам колуга барып, ошолордун тарбиясын алып, ошолордун колунда чоңойгом. Мен ушул эс тааныганымдан эле биздин үйдө, хужрада бир бөлмөнү аты хужра деп коюлат. Ошол бөлмөдө Сүлүктүнөн Махмат Газ ака, анан Сыражидин ака, Гүлбаев Сыражидин. Ол киши, анан Абдыманап Кар ака, Машалла. ошол кишилер, анан ол кишилерден башка дагы балдар бар эле, башка мамлекет. Артык. Артык, ооба. Молла Артык дамла, Сүлүктүн. Дамла. Анан ошол кишилер биздин үйдө мени менен бир туугандай болуп, ушу мен эс тааныганымдан ошо биздин үйдө жашап, ошолордун колунда каттарган. Эркелеп эле каттарыпсыз да ошолорго. Ошондой. Антип 1 жашта барган болсоңуз, ошолорго аралашып эле жүрөт эми жаш балдар. Ошондой. Неме, Молла Жунус тайтамдын аталары да Молла Кудайкул дамла, анан Молла Малик дамла, ошол кишилер барып окуган экендер. Ону мен неме жок, мына дамлаям айтып берди устаз. Союздун учурунда мукалма кылчу экен ошо молдолор дагы. Ошондо айтышат, эми биз жаш болгонбуз, бирок ошо угуп жүрөм. Ошо Молло Жунус дамланыкыда барып, мына Лейлектен молдолор барып, ошол кишинин үйүндө жатып, бир апта, бир жума, 2 жума жатып алып мукалма кылышчу экен. Чыкпастан сааттан кечке окуйт экен. Мухтасарды жат билишет эди ошо молдолор. Ошол себептен билишет. Кайра кайра окуйт. Мухтасарды эле, о грамматика окуган эмес да алар. Мухтасарды эле ушу мукалма кылып жатып алып кайталай беришет экен. Ошо Молло Жунус дамланыкыда, анан кээ башка молдолордука да барып, ошол учурда ошентип сабак окушкан да. Ошо дамла бир жатка билген экен да мухтасарды. Мисалы, биз дагы сурасак, мындай эле көзүн жумуп туруп, бул жерде мындай деп туруп, арабча ибарасын айтып, кыргызчасын айтып кое берет эле да бизде дамлаларыбыз. Жат болуп калган да аларга. Кайра кайра эле мукалма кылыша берет экен да ошо. Эми азыр ошо мухтасарды азыркы жаштар тоготпой калды го. Болбосо ошол мухтасар менен молдо болгон да мурдакылар. Негизи маселе ошондо турбайбы. Кыска кыска эле. Исламдын конституциясы ошол мухтасар болуп атат. Биринчи барып немелер Молло Жунус дамлада окуган бул кишилер. Ошондо Молло Абсами дамла Бухарада окуп келген да. Неме, Молло Абсами дамланын тарыхында биз башынан айтайын. Молло Абсами дамла жүрүп 28 жашка киргенде, өзү шофер экен, суу ташуучу экен, водовоз айдап. 28 жашка киргенде окушум керек деп, ал убакта Бухарада гана бир медресе болгон да, башка жерде жок. Окуймун деп аялыны жообуну берип, Бухарага окушка кеткен. Аялына айткан: «Мен келсем, күтөсүңбү, жокпу?» — десе, «Жок, күтпөйм», — деген. Жообуну берип, Бухарага окушка кеткен. Ажырашып туруп. Ажырашып. 28де барып, анан Бухарада 1-2 жыл окуган. Караса, ал жерде окуш жакшы болбойт. Анан молдо издеп, Маргаланда Хакимжан кары деген дамылда болуп, ошого келип, ошол жерде дамылда окуган. Ошо Хакимжан карыда окуп, илимди бүтүрүп, анан үйлөнүп келип, ошо айылга келип жашап жүргөн. Окутушка бала жок экен. Бирөөдү айтыш кыйын, «Мен окутайын» дей албайт, ишенбейт, союздун катуу заман. Ошондо биринчи анан ошо Моло Жунус дамыла Моло Кудайкул менен Моло Абдымаликти апарып тапшырган экен. Моло Шакирт кылып. «Окутуң» деп. Дамылалар билет экен, дамылаларыбыз, Моло Акшаны дамыла бүт мололор зыярат кылып жүргөн да, айрыкча кыргыздар жакшы көрсө эле да. Кайсы жерде кыргыз. Анан ошол Моло Жунус дамыла апарып Моло Абсамига у кишилер берген. Бир Моло Абсаминин биринчи шагирттери ушу Моло Кудайкул дамыла менен Моло Малик дамыла да. Машалла. Ошондон кийин анан булар чакырышып барып, ошо бүт көп кыргыздар ошо дамылада окучу да. Абсам дамылада. Абсами дамыла ошон үчүн кыргыздарды өтө жакшы көрчү. Ошентип себеп болгон да бири бириге. Баягы бир сөзүн, ошо чынбы? «Мени молдо кылган кыргыздар болду» деп. Ошо да. Ошо окушу бүтүп келген, сабак берейин десе эч ким жок жүргөн да. Ошондон кийин бул кыргыздар барып, ушуларга сабак берип, анан кайталап неме болгон. Демек, Умаркул дамыланын чоң таятасы себепчи болгон экен да, ошол биздин устаздарыбыздын ошо илимди болуп, ошо илимди таркашына. Болбосо, мисалы, Исфарада каяктан тааныйсыз, мисалы, эме Абдымалик дамылла, Абсам. Кудайкул дамылла барып туруп, Абсам дамыла каяктан тааныйт? Ошо Моло Жунус дамыла тааныштырган экен да, машалла. Жунус дамыла тааныштырган биринчи. Тайнем менен тайтамдын кызматы ушул дамлалардын кызматын кылып, бир да тамак кылдырган эмес. Өздөрү тамак кылып, ушу кирлерин жууп берип, ушул кызматын кылып, ушу молла баччалардын, молла бачча деп коебуз го, ушу молла баччалардын ушундай бир салымдарын кошкон да. Эми ушу диндин таралышына себепчи болуп, ушул салымдарын кошкон. О кишилер ушул саардан кечке чейин талаада, колхоздо иштейт эле. Мурда колхоз бар эле. Ушу колхоздо иштеп, жумуш кылып, ушул устаздардын эми ушул эми азыр устаз эми ал Мухаммад Казы акалар, Сираждин акалар эчтекеден зарыктырбастан ушуларды тарбия кылып, анан буларды, бул тайнем менен тайтамдын аброю тажиктардын арасында кичинесинен чоңоюп, ушунчалык сиңип калган. Биздин үйдөгү молла баччаларды хам ушу тажиктер хам сыйлайт эле да. Ол заманда өтө бир кыйынчылык заман эле. Мана акаларыбыз айтып отурат, Молла Сабыр дамла бир сабак болгон жерде, Алла рахмат кылсын ал кишинен, эмгиси паланчынын үйүндө болот деп кокустан эле айтат да. Анан ол планда эмес, ушундай сабакты атайын эле резкий бир жерге жылдырып жылдырып, бир жерде болушуну алдын ала план кылган эместер да. Молла Сабыр дамла эмгисиде монайтте болот деп койгон. Анан ошо сабак болгон күнү Сираждин акалар айтып береттер да: мындай келебиз, эгер көчөдө бир адам, эки адам туруп калса, бир себептер менен, өзүнүн иши менен, тиричилиги менен жүрсө, өтүп кетебиз. Өтүп кетип, ол үйдө сабак болуп жатат. Анан жарым сааттан кийин кайра келебиз, баягы дагы келебиз. Эгер көчөдө адам болсо, дагы кире албай кетип калабыз. Анан көчөдө эч ким жок болсо, анан кирип, сабагыбызды алып, секин эки жакты көрүп, көчөдө адам жок болсо, анан чыгып кетебиз деп, ушунчалык кыйынчылык маалда бир курбанчылыктар менен сабак, илим алып, ушу динди улантып келгендер да ушул акаларыбыз. Ушул акаларыбыздан Алла ыраазы болсун. 89-жылга чейин биз ушул Исфарада, Новгилем айыл өкмөтүнүн, мындайча айтканда, Устамулла айылында жашаганбыз. Анан 89 Кулундуга ошо тайнем тайтамдар менен көчүп келгенбиз. Мен өзүм 1976-жылкы, атым Умарали, ошол Коңурбаев Мансур аканын укасы болом, Коңурбаевдардан болом өзүм дагы. Ушул кичинемде энем жалгыз болгондуктан, тайнем менен тайтам колуга мени бергендер. Анан мен өзүм азыр беш баланын атасы, эки уулум, иншалла, Куранды көтөрүп алды, иншалла. Бир кызым дагы Куранды көтөрөйүн деп жакындап калды, иншалла. Анан ошол келгенден кийин ушул Ибрахим дамла устаздын колунда таалим алып, азыр бир 20 жылдай болуп калды ушул мечитте имам болуп. Анан бир сапарга чыгыш керек болуп калып, имамчылыкты Абдурахим дамлага тапшырып, ошол киши имам азыр мечитибизде, Умар мечитинде. Үйдө мен кичине жаш болгонумда ушул мына молло баччалар деп коебуз го, дамлалар, Мамат казы акалар, Сираждин акалар, Абдунап кары акалар укканда мен жаш болгон экенмин. Ошол менин олордун башка сабак окуйт эми, көчөгө чыкса тажиктар бар. Эми мындай көчөгө неме эмес, үйдө ишермеги, эрмеги эле мен болгон экенмин. Мени ар түрлүү кылыктарга, оюндарга салып, анан ойногон да. Эми мага азил тамаша кылып өтө күч. Мен ол кишилердин бир немесиге ушунчалык азыр эле суктанып таң калам. Өтө таза болгон, өтө мындай тазалыкка көңүл буруп, ушунчалык ушу жаштыгыдан эле кийимдерин ушунчалык үтүктөйт эле, кырларын чыгарып, ботинкелерин таптаза кылып кийип, ушунчалык кийимге карап, тазалыкка карайт эле да. Тазалык ыймандан го өзү. Алла ыраазы болсун ол кишилерден. Мен тарбия алдым ол кишилерден. Азыркыга чейин байланышыбыз бар. Кечээ жакында 3-4 күн болду, Мамытказы ака семьясы менен келген экен, үйгө келип, конок болуп, чай ичип кеттилер. Алла ыраазы болсун ол кишилерден. Мына тайнем, тайтам жөнүндө эми озуруну өздөрү көрүп жатат. Мына тажик өткөндө, тайнем, тайтам өткөндө дагы тажиктар ошол өткөн жаназага кабар бердик. Автобустар менен болуп, спринтерлер менен болуп келип, ошол жаназага катышып, канча канча жакшы сөздөрүн айтып кетишти. Бир коңшубуз түш көргөн экен, ошо Оби Жари деп коет, бир кичине каналдан түшкөн арык бар. Ошол арыктын боюга тайнем келип, килем менен учуп келип, баягы жерде неме, учар килем бар экен, ошондой түшүдө эми ошондой көргөн да. Учар килем менен келип, ошол Аби Жар деп коет, ошол арыктан суу алып, таарат алам деп, кайра учуп кеткен экен дейттер да. Эми бул эми кандай даража, кандай ушунчалык мына дин жолдогу талабаларга ушунчалык кызмат кылып, башка кылдар, озуруну өздөрү көрөттөр. Эми бул бирөөдүн айткан немеси да, эми түшкө кирген экен, ушу түшүдө ушундай. Анан молло Зулкайнар дамла Сүлүктүнөн, бул киши эми ушу үйдө барып алеңгидей кылган, ушу семьясы менен барып, үйдө окуп, илим алган экендер. Анан үйдө алге чейин бир араби килемибиз бар, чекесинде Лайли деген жазуу бар. Мен бул эмне деп сурасам, ошо молло Зулкайнар дамланын кампири бойдо бар экен, кыйналып жүрүп отуруп килем соккон экендер. Ошо килем согуп жатып, өзүнүн атыны, ошо Зулкайнар дамланын, Алла рахмат кылсын, аялынын аты Лайли экен, ошо килем чекесиге Лайли деп атыны жазып коюптур. Ошол эстелик болуп турат, иншалла, ошо дамлалардан. Эми Алла ыраазы болсун ушул устаздарыбыздан. Ушулардын курбанчылыгы менен азыр мына биздин заманыбыз ушунчалык кеңирчилик болуп калды. Илим алышка, намаз окушка ушул устаздарыбыздын союздун маалында бир кыйынчылыктар менен, курбанчылыктар менен ушу динге бизди, динди бизге жеткизгенинин курбанчылыгы деп ойлойм. Дамла Маматказова, Алла ыраазы болсун бул кишинин өмүрүнөн. Биздин ушу армияга кетип, неме кылгыча биздин үйдө окуп жүрдүлөр. Кийин армияга кетип дагы байланышып, кат аркылуу байланышып турдук. Алла субхана таала ал кишинин өмүрүгө береке берсин. Армиядан дагы сүрөттөрдү жөнөтүп, мен армиядамын деп, мана деп, армияда түшкөн сүрөттөрүн жөнөткөн. Бир тууган эле болуп калган экен. Ошондой. Анан Катыраңдан Айдар Батыр деген бир жигит дагы келип, Талип байдын баласы, ошол киши дагы келип, биздин үйдө окуп жүрдү. Азыркы немеде, Бишкекте, ал киши семейный Бишкекте көчүп кетип, ушул жакта жашап жатат. Батыр ака дагы ушу илим алып, талабалардан болуп окуп жүргөн бул киши дагы. Алла ыраазы болсун сиздерден. Мына сиздин дагы долбооруңуз, Алла ыраазы болсун, өтө зор. Бул бир тарыхта кала турган нерсе. Ушул устаздарыбыздын аты өчпөйт муну менен, кудай кааласа. Сиздин өмүрүңүзгө Алла береке берсин, тапкан тутканыңызга береке берсин. Сиздин дагы зуриятыңыздан алим, кари, даи, такыба перзенттер чыксын. Алла ыраазы болсун ушунчалык убак бөлүп, биздин алыскы лейлегибизге келип, дамлаларды ушундай зыярат кылып турасыздар. Сиздерден кызматыңыздардан Алла ыраазы болсун, дамла. Алла таала ниет максатыңыздарга жеткирсин. Амин. Алла ыраазы болсун.